Анда биз өзүбүз күнөөлүүбүз же мен өзүм молодецмин десем болот. Эгерде мен каалагандай жашабай калсам, мен ойлогондой болбой калса, ага дагы мен өзүм күнөөлүүмүн. Кана биздин акча? Биздин жетимдер ыйлап атат: «Үй кана, апа, акча кана, апа», — деп. Эй, эшек, сенин жүрүшүңдү карачы. Алыста жүргөн, мигрантта жүргөн кыздардын акчасы ошол жерде. Мигрантты ким көрсө билет, көрбөгөн билбейт. Кезинде өлкөдөгү белгилүү ырчылар жарнамалап, турак жай алып берүүгө эң ыңгайлуу Эслайн кооперативи алдамчылык жолу менен жүздөгөн жарандарды сызга отургузуп кетти. Бул кооперативдин негиздөөчүсү катары белгилүү болгон Бакыталиев калаанын ички иштер башкармалыгы тарабынан кечээ күнү камакка алынды. 1994-жылы туулган шектүү бул мезгилге чейин түрдүү аталыштагы каржы пирамидасын түзүп, калкты алдоо жолу менен акчаларын алып келгени белгилүү болду. Декабрда офисине барганымда. Эслайн кооперативинин алданып калган кардарлары Бакыталиевдин мыйзам алдында жооп беришин жана акчаларын кайтарып берүүнү талап кылып, шаардык соттун алдына чогулду. Шылуундарга акчасын алдырып койгондордун катарында Мейликан Набиева дагы бар. Кооперативге жалпысынан 858 миңден ашуун каражат төккөн. Беш балалуу эне жолдошу менен көп жылдан бери турак жайга чогултуп келген каражаты болгон. 2019-жылдан бери алданган айым Алиевди сот жоопкерчилигине тартууну өтүнөт. Мына мен 2019-жылдан бери сабыр кылган менчилик болот. Менин үйүмө алып бербегенде да кимдин үйүн алып берет? 1,5 жыл, 2 жыл, 3 жыл, мына алды 3 жыл болуп атат. Тапканыбызды алып барып төгүп аттык. Ушул ай сайын еще да 3100дөн вперед төлөгүлө десе, ага ишенип, вперед дагы төлөдүк. Очередибиз жылсын деп. Жок, мына ушул көрүнүш. Акыры ушул арыз жазып, ушундай жолго барганы муктаж кылды. Эслайн кооперативинин түштүк аймактык бөлүмү 2020-жылдын 23-сентябрында ачылып, ушул жылдын 1-февралына чейин ишмердүүлүгүн жүргүзгөн. Кооперативге Ош шаарынан 102 жаран турак жай алуу үчүн кайрылган. Эң азы 218 миң сом өлчөмүндөгү акча каражатын төлөп, мындан тышкары кошумча алына турган үйдүн баасынан 25, 35 жана 50%га чейинки өлчөмүндөгү пайыздык суммасын компанияга берип турушкан. Алданган жарандар акчалары кайтарылбаса, бул компания тарабынан алынган 19 үйдүн каражатын бөлүп алууну эскертүүдө. Бизге кереги жок буга окшогон нерсенин. Бизге жетишет буяга. Уктуңар, бардыңар, эми үйүң жок болсо, мага жазылгыла. Ошол үй жок, ошол 20 үй бар экен, 20 үйдүн баарын чыгарып туруп, киресиңер бир-бирден. Биз канчага чейин жүгүрөбүз? Биз эмне, одан Бакыттан карыз сурап атабызбы? Эгерде мамлекет ушул баланын ушул укугуну, биздин укукту корубаса, ооба, биз ушул ишти жасайбыз. Ошолор барып арыздансын. Биз 104, олар 20 болсо, биз 100 адамбыз. Бул арада чогулган жарандарга өзүн Бакыталиевдин бир тууган инисимин деп тааныштырган Куттубек Алиев мас абалда келди. Кардарлар кооперативдин ишине тоскоол болгондуктан турак жайлар алынбай калгандыгын билдирди. Элдер офисте взломать этип кирип, Турганыңарда элдер козголбойт эле, дымантип жүрбөйт элек да биз. Азыр дагы эл дагы уктап атат азыр. Дагы уктап атат азыр. Мына аксакал эми келип ойгонуп атат. Жок, хорошо, давайте вот так будем говорить. Бүгүнкү күндө аталган кооперативден жабыркаган 24 жарандын арызы бар. Ички иштер башкармалыгы бул кооператив алдамчылык менен алектенген финансылык пирамида катары иш жүргүзгөнгө шектелгенин кабарлады. Жарандар тарабынан төлөнгөн каражаттын алгачкы дүмүрчөктөрүндө келтирилген зыян 40 миллион сомдон ашканы аныкталган. Борбор калаадагы көз карандысыз аудиттин эсептөөсү боюнча Бакыталиев кооператив тарабынан 230 жаранды 1 миллион АКШ долларга алдаганы белгилүү болгон. Кошумча дагы жабырлануучулар күндөн күнгө келүүдө. Ушул менен бирге мен ушул пайдалануучу учурдан пайдаланып, мен ушул Ош шаарынын тургундарына жана конокторуна кайрылып кетет элем. Азыркы учурда мамлекеттик социалдык проблема болгон турак жай менен камсыз кылуу боюнча өз маселеңерди өзүңүздөрдүн күчүңүздөр менен чечүү учурунда ушул азыркы учурда түзүлүп жаткан турак жай кооперативдерин тандоодо же болбосо ошол эле учурда ошолорго акча берүүдө мындай кылдаттык менен текшерип, алар менен түзгөн келишимдерди тактап окуп чыгып, ушундай эле ар бирин текшерип, акча каражаттан тапшырууну суранып кетет. Соңку күндөрү жарандарды турак жай менен камсыздоо программасы катары атайын кооперативдердин саны күн санап өсүүдө. Уюмдардын ишмердүүлүгү канчалык мыйзамдуу, азырынча белгисиз. Турак жай кооперативдердин так саны белгисиз. Мамлекет бул жаатта башкаруу саясатын жүргүзбөйт. Жакын арада эле Аалымдар кеңеши кооперативдердин ишмердүүлүгү шариятка шайкеш эмес деген тастыктаган фатва дагы чыгарган. Бул арада Ички иштер министрлиги акыркы 2 айда 133 киши каржы пирамидасына алданып, 61 миллион сом чыгым тарткандыгын айтып чыкты. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ.